Салам баарыңыздарга, Даамдуу тамактар каналында бүгүн эң эле оңой пирогтордун бири, кээде ушунчалык таттуу, даамдуу бир нерсе жегибиз келип турган кезде дал ушундай рецепттер керек болот, ошондуктан сактап алыңыздар. Жасалышы албетте эң эле жөнөкөй, болгону керектүү азыктарыбыз үйдө даяр болсо болду. 2 жумуртканы чагып, 1 чымчым туз кошобуз да, аябай көөртүп чалыштын кереги жок, жөн гана жакшылап аралаштырып алабыз. Жумурткага эми 200 граммдай кум шекер кошобуз. Ошондой эле ак майды бир аз эритип алдым. Бул жерде 100 граммдай жана 150 граммдай каймак кошобуз. Бардыгын жакшылап аралаштырабыз. Эми эленген ундан 350-380 граммдай кошобуз бул жол менен. Алгач 350 граммын кошуп, 1 чай кашык разрыхлитель кошобуз да бардыгын жакшылап аралаштырып алабыз. Камырыбыз аябай жумшак, назик, колго жабышчак камыр болуш керек. Эгер камырды ун менен толтуруп салсаңыз, пирогуңуз катуу, нык болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан унду алгач 350 граммын кошуп, эгер аябай эле жумшак, суюк болуп жатса, анда дагы бир 30-50 граммдай коштук болот. Бул биздин жумурткаларыбыздын көлөмүнө, ошондой эле каймактын суюктугуна жараша болот. Ошондуктан өзүңүз байкап көрүп, камырды аябай деле жууруштун кереги жок, жөн гана бардыгын жакшылап аралаштырып алганда мына ушундай колго жабышчак камыр болот. Формамдын диаметри 26 сантиметр. Алдына бир аз ун себелеп койдум. Ошондой эле кез келген духовканын идишине пергамент кагазын төшөп, камырыбызды жөн гана тоголок жайып алсак болот. Колубузга жабышпаш үчүн бир аз суулап койсок, иштегенге ыңгайлуу болот. Колубуз менен жөн гана чойгулап, камырды формабызга келтирип алабыз. Ал эми толтурмасына өзүңүздүн табитиңизге жараша кез келген мөмө жемиштерден колдонсоңуз болот. Мен тоңдурулган малиналарды колдонуп жатам. Ошондой эле алма, алмурут дагы майда туурап кошсок болот. Жана дагы кургатылган өрүк мейиз дагы колдонсок болот. Өрүк мейиздерди таза жууп, өрүктү майда туурап алабыз. Ал эми мейизди жөн гана себелеп, мына ушинтип бетин баскылап, камырга бир аз киргизип коебуз дагы. Четтерин кааласаңыз жумуртканын сарысы менен майлап койсоңуз болот. Духовканы алдына ала 180 градуска ысытып, ортоңку көзүнө салабыз дагы. Бул жол менен 30-35 мүнөттө мына ушинтип кызарта бышырып алабыз. Жана пирогту толугу менен муздатып, андан кийин идишинен чыгарып, кааласаңыз бетине кум шекердин упасынан себелеп, же болбосо жөн гана өзүн деле бере берсек аябагандай даамдуу болот. Достор, мына ушинтип бүгүнкү пирогубуз дагы даяр болду. Бир аз көтөрүлүп, аябагандай назик, жумшак, даамдуу пирогтордун бири толтурмасына жараша даамы дагы өзгөрүп турат. Ошондуктан ар кайсы толтурманы колдонуп, сиздер дагы жасап көрүңүздөр. Ал эми видео жакса, лайк басып, каналыма катталыңыздар. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө саламатта калыңыздар.